кыргызстан менен монголиянын ортосундагы екі тараптуу сода экономикалык кызматташтык ырааттуу жана туруктуу өнүгүүдө 2018 миң он сегизинчи жылдан эки миң жыйырма экинчи жылга чейин кыргызстан менен монголиянын соода жүгүртүүсү он төрт өскөн албетте бул сода жүгүртүүдө аз гана көлөмдү ээлейт эки мамлекеттин президенттеринин жолугушуулары өлкөлөр ортосундагы сода жүгүртүүнүн көлөмүн көбөйтүү транспорттук байланыштарды чыңдоо тоо кен тармагында тажрыйба алмашуу жана башка чөйрөлөрдө кызматташууну тереңдетүүнүн мындан аркы Bayağı geleceğin bekem deyip 2022 yılı soğuda jügürtüsü 2 milyon 756 milyon dolar da tüzdü. Жана 2021 жылға салыштырмалу әквиттін 16 пайыз ғыз күн. Тақтавайтқанда экспорт әквиттін 12 есеге, әлеме импорт 5 біттін 11 есеге көйігін. Бұйылқы жылдың январ апреляйларында Қырғыстан біне Монголияның соуда жүгірті үсі 3 миллион 425 000 доллар түзді. Бұл көрсеткүр 2022 жылдың ұшыл мезгіліне салыштырмалу 5 біттін 118 есеге көп. кыргызстан негизинен монголияга түрдүү жемиштерди жаңгак макарон кондитердик азыктарды кайра иштетилген жашылча жемиш суусундук парфюмерия косметика самын жана жуунуучу каражаттар мунай азыктарын анын ичинен авиакеросин экспорттойт ал эми жеңил унаалар жана бодо малдын эти импорт болот эми бул көрсөткүчтөр дагы көбөйүп импорт экспортко чыккан товарлардын түрү кеңейет ал үчүн товарларды ылдам жана оңой жеткирүү багыттары каралууда жаңы монголияга чейинки маршруттарды карап атабыз маршруттар түзүлүүдө акыркы жылдары монголияга аябай көп монголия менен кыргыз республикасынын соода алакасына аябай көп көңүл бурулуп атат экспорттоочу товарлардын приоритеттүү товарлардын тизмеси аныкталган монголиядан бизге келүүчү товарлардын да тизмесин аныкталып азыркы кечте ошол Ә, Сода жүгүртүүнү өнүктүрүү максатында көптөгөн иштер алып барылууда тараптар токен тармағында тармагында бекем алака түзүүгө кызыктар экономисттер бул жагынан монголияда тажрыйба мол экенин жана тажрыйба алмашуу кыргызстанга пайдалуу экенин белгилейт экинчи жагы кыргызстандын монголиядагы элчилигинин ачылышы да соода байланыштарын жаңы деңгээлге алып чыгат себеби элчиликтин бирден бир милдети эки тараптуу соода экономикалык байланыштарды бекемдөө дейт адистер интерес у о монголов наши продукция есть монголдордун биздин продукцияга кыргызстандын монголиянын продукциясына кызыгуусу бар монголиянын айыл чарба жеңил өнөр жай терини кайра иштетүү тоо кен тармагындагы бай тажрыйбасын үйрөнүп кызматташсак болот албетте мындай жогорку сапарлар эки мамлекеттин ишкерлеринин ортосында байланыш түзүүсүнө жол ачат бул мамлекеттердин экономикасына пайдалып келет келет жалпылап айтқанда кыргызстан менен монголия сода экономика тогенден кенден тышкары бир катар тармактарда транспорт логистика айыл чарба маданият жана туризм боюнча кызматташууга ишенимдүү кадам таштады нургүл жумабекова азамат кыдыртоктоев ала тоо жыйырма төрт